Кишине го, тамаша жок, мына место жок түштү. Рахмат. Кайсы жерден келдиңиз, агай? Кайсы жерден келдиңиз? Оштон эле, Оштон. Атайын мага алып келдиңиз. Ниет кылып, сенин ушу концертиңде клиптериңде дайыма экөөбүз тынбай көрөбүз да, сада болоюн. Клиптериңди көрүп атып эле жаңырды бете чыгарган эле, ушу дырылдап эле койсоң. Ошол темаларды айдап чыгасыздар. Жок, бияка келип турган кошулган сиз кол чапмаңыз. Көргүм келип ушулай. Ол жүрөгүмдө калып калды. Бир жолу 95-жылы он зато не пешком деген. Жок, ал ошол жакта туруп турсун, ал ошол жакта туруп турсун. Жок, муну кийип ойной албайсың да, девушка. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөрү! Сиздер менен кайрадан Сейит Продакшн YouTube каналында «Илмек шоу» программасы башталды. Бүгүнкү «Илмек шоубузга кимди түшүрөлү деп комментарийга жазыңыздар деп сураганда, көбүн эсе Тынар Курбаналиев агабызды түшүргүлө деп сунуш бердиңиздер. Бүгүнкү илмегибизде дал ошол элибиздин сүймөнчүлүгүнө ээ болгон алып куудул агабыз Тынар Курбаналиев агабыз болмокчу. Азыркы учурда салтка айлангандай өзүнүн жеке концертин Бабур театрында берип жаткан учуру. Сааттын жебеси 5, концерт саат 7де, 8де башталат. Биз ошол жерге барганча камераларыбызды даярдап, актерлорубузду даярдап, буюрса, ошол жерден күтүп алабыз. Биз менен бирге болуңуздар, баардык кызык алдыда. Кетти, болбосо мына капталган столдор, ошо стол бошпу? Ошол стол болсун. Алейкум ассалам. Муну төлөбөгөндө кандай келет? Бул кишине го, тамаша жок, мына место жок түштү. Рахмат. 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 Рахмат, рахмат. Да, алар менен болсун. Как сонун отуруп? Рахмат. Кайсы жерден келдиңиз, агай? Кайсы жерден келдиңиз? Оштон эле, Оштон. Атайын мага алып келдиңиз. Ниет кылып, сенин ушу концертиңде клиптериңде дайыма экөөбүз тынбай көрөбүз да, сада болоюн. Ушу өнөрүң өссүн. Эми сага бир ниет кылдым эле, ушу сага дайым эле сахнадан көрөм, сыналгыдан көрөм, жаныңан эч жакын жок жолай албадым, ушу ниет кылып бердим. Эми бир бата берип коеюн. Сенен өмүр алайын. Көтөргүлө билейиңер, мен айтам силердин тилегиңерди. Суу кайнаган казаныңа май кайнасын, Алла Таала түбүңдө кайран. Жыттаганың арча болсун, кармаганың ратырамдын ичиндеги акча болсун, сада болоюн. Алтынды төргө чачкан айдайы баң ачылсын, күмүштү төргө чачканын күндөйү баң дайыма сахнада ачылсын, сада болоюн. Жакшылык сенден кетпесин, жамандык сага жетпесин. Жегениң сармай болсун, мингениң жорго тай болсун. Арзышы өмүр сүргөнүң акылдуу сулуу жар болсун. Амин, Алла. Эми сада болоюн. Бир жаңы сенин клиптериңди көрүп атып эле жаңырды бете чыгарган эле, ушу дырылдап эле койсоң. Эгер уруксат берсең. Эми 3 ай кетип койдум, эми капа болбошуңа, сада. Эми ана концерттен келип доля сурап койчу анан кийин. Жок, жолбаштайм. Эми сен куубасаң эле болду. Мага өзүңө уруксат берет сизге. Тоо боюнда тоңкулдап, мен ырдаймын соңкулдап. Тоо боюнда үч теке, эми мен билбеймин эчтеке. Рахмат. Ушу сенин өнөрүңө кичине менде кичине актерлуктагы өнөрлөр бар эле экен. 2000-жылы Казакстанга барып калдым. Казакстанга барып, эми убактымды бөлүп айтса да болот, чырагым. Баргандан кийин баягы 1,5 миң кыргыздын ичинен бири эле кутулганында айтып берейсиң да. Бул туура сөздөр да, эгерде каршы болбосоң, ушу фильмиңе, концертиңе жаныңа алып жүрсөң, баягы билесиңби, кечке махаббат дегендей. Ошону көрсөтүп берсең, не дейсиң? Кол чаап коюңуздар. Маэстро, кол чаап коелу. Рахмат, аман болуңуз. Ошо болуш. Ошону кеп алгандарды айдап чыгасыздар. Деп мен кетип турган кошулар сиз кол чаап. Мен отуруп убакыт көп жакшы болду, мен сизге эле дагы бирөө түшүп отуруп эле экен, качып менен деп койсоң. Рахмат ага, дагы эми ар бир адам үчүн бирөөнүн жанынан көрүш арзуу кылат экен. Мен да кичинекей ушул Рахман аке алып келгенде аябай жанынан көрүп, мындай көргүм келип, ушундай ол жүрөгүм да калып калды да. Бир жолу 95-жылы зато не пешком деген я. Карасуга келе айтам. Карасуга келсем, жай көрсөтүп калды. Досум бар, анан иши бар экен. Мен айтышты. Мен азыр карап. Эй, дос, тур, тур, тур десем, турбайт. Эшикти ачтым. Турду, түшүрүп алат. Ачып, ачып. Ошентип кутулуп кеткенсиздер. Бир заман. Ой, кете бер, кете бер, кете бер, айланайын. Ай, бул. Ошол жерге. Рахмат. Отур, отур, отур. Бул кишиден кийин десе үйлөр көргөндөй деп жатам. Тиги малдар бар. Акем эле, акем эле кайнакын деп карамайлар болот. Жана мен айткандай, ушу бир адамдын жанынан көрүштү арзуу кылат экен. Мен ушу киши кийинде Абдул аке, Рахман акелердин жанынан көрсөм, ушунчалык суктанчылык арзуу кылат элем да. Анан көрсө, андай бир адамдар эмес. Азыр бул киши эртең айтса керек, жана өз бакыран өкөр экен дейт эми эртең бул киши дагы. Балалы балам место берип албайлы ушул. Келди же. Место жок экен. Бир стул бар ушул жерде, бар. Ай, келчи ушул стулда. Жок, ал ошол жакта туруп турсун, ал ошол жакта туруп турсун. Жок, муну кийип ойной албайсың да, жок. Мага кийип алмакчы да. Ассалому алейкум, кол чаап коюңуздар мына топ. Бир аз бул жерде түшүнбөстүк болуп кетип окшойт. Бул агабыз ким десеңиздер, биздин актер агабыз болчу Тынар Курманалиев. Илмек шоуга чыга албайсыңар эле, айттыңыздар эле, мынакей Илмек шоуга Тынар Курманалиев түштү, кол чаап коюңуздар. Бул тамаша болчу. Рахмат силерге. Тамашалашан жерлер кой. Эми Кудайыма шүгүр, отуруп алыпсыздар, э? Отурбай жок, сен Кудайга шүгүр болуп калдың. Кудайга караганда эми тынч жашаш керек болуп калды да. Кудайдан Кудайдан тилеп, эмне ниет кылсаң, Аллах Таала ошону кабыл кылат дейт. Жакшы жашаш керек кылат. Жана мен айткандай, бул да бир аз жокчулук эле. Азыр эми Кудайга шүгүр болуп калды го, жакшы. Ассалому алейкум, Тынарке, кандайсыз? Ден соолук жакшы өтөсүзбү? Бүгүнкү Илмек шоубузга түшүп калдыңыз, кандай сезимдер болуп атат? Эми мен азыр кийин уккандан кийин эметип калдым. Бир аз башкачараак кылсаңар, мындан кызыктуу болмок. Себеби элдер чын эле куттуктап келген адам экен деп эметип калды. Эгер билгизбейин эмесеңер, бул сценарийди сиздерге мен жазып берсем, кызыктуураак болмок деп ойлойм. Бирок ошентсе дагы эске алып келгениңиздерге сиздерге рахмат. Чыгармачылык ийгилик болсун, агай. Эми булар иштен бошотуп жүрсө, мага келе бересиз. Эми тартынбай өзүм ишке алып алам сизди. Өзү ушундай концерт учурунда ушундай өнөрлөрдү тартуулагандар көп эле болобу өзү? Андайлар көп болот, ооба, концерт учурунда. Жиниңиз келдиби ушул акыры кайра кайра чыгып атканда? Жок. Келбеди? Ал нерсе жиним келбеди, жок. Балким, өнөрлүү адам ошол нерсени каалайт. Чоң рахмат сизге. Ийгилик болсун ишиңерге. Концертиңизге ийгилик. Рахмат, аман болгула. Молодец. Рахмат. Ичин кең адам экенсиң. Өнөр. Мына, достор, комментарийге «Тынар Курбаналиевди эч ким түшүрө албайт» деп жазгансыздар, а бирок биз сөзүбүздүн үстүнөн чыгып, Тынар Курбаналиев агабызды өзүбүздүн илмегибизге түшүрө алдык. Кандай болгонун комментарийге калтырыңыздар. Сейит Продакшн Ютуб каналына катталыңыздар, лайк басыңыздар, ар дайым биз менен бирге болуңуздар. Кийинки илмегибизге кайсыл белгилүү инсанды түшүрүүнү кааласаңыздар, комментарийге калтырыңыздар. Баары сонун болот.